сиз дагы өз сөзүңүздө айттыңыз, ошо Новосибирскден да кечээ кыргызстандыктар келди, аларга бир кандайдыр бир жардам кайрылуу сурагандар болдубу, жардам сурап? Эмнеге дегенде алар эми көп убакыттан бери аэропортто жүрүштү. Толук мындай деле маалымат түшкөн жок, баары тең эле жалпы ошол аккеме мейманканасына алып келип, бүгүнкү күнү ошо ал жерден биздин дарыгерлер бар, ошол жерге бекитилген, баары тең ошол медициналык кароодон өткөзүп, азыркы ушул тапта лабораториялык баягы изилдөөлөр жүргүзүп иштеп аткан учурлары, эпидемиологик дарыгерлер дагы тобу барып ошол жерде жанакында толук ошо эпитанамнездерди чогултушат, анкеталарын чогултуп, канча күн кайсерде кандай болуп кетти, ошо толук маалымат чогултуп алып, ошого жараша жанакындай биз иш чараларды иштетип чыгып, кандай түрдө жанакындай көзөмөл уюштурабыз, ошол жерден ар бир келген жарандар менен мындай иш алып барылат да.